стратегиялық мақұлдашу 2017 жылдың 11 сентябрында қол қойылған. Ошол стратегиялық мақұлдашуының алқағында 2026 жылға чейін 87 миллион доллар ақша қаражаты келіп түшөт деп мақұлдашуға қол қойылған. Бірақ біздің үкімет, іштеп атқан үкіметіміз бұл мақұлдашуыны қарап шығып, танышып шығып, біздің ойымызша ошо 87 миллион доллар бұл аз, біз мақұл емеспіз деп, мына ушул 1,5 жылға жақын мөөнөттө абдан көп жолугушууларды жана сүйлөшүүлөрдү өткөрдүк. Ошонун натыйжасында 87 миллион доллардын ордуна биз 150 миллион долларга чейин акча каражатын алууга жетиштик. Бул эми 2026 жылга чейин келип түшөт турган каражаттар. Анын ичинде жыл сайын түшүүчү төлөмдөр бар жана бир жолу келе турган дагы төлөмдөр бар. Эң башкысы ошол мурунку кол коюлган макулдашуу менен азыркы биздин жетишкен макулдашуунун алкагында айырмасы 63 миллион доллар каражатын ашыкча алууга макулдашууга жеттик. Эң башкысы эки фонд түзүлө турган болду. Бул жаратылышты коргоо жана өнүктүрүү фонду. Буга да жыл сайын акча каражаттары келип түшө турган болду. Экинчиси аймактарды өнүктүрүү боюнча социалдык өнөктөштүк фонду түзүлдү. Түзүлүп азыр мынакей фонддордун эсептери ачылып, каттоодон өтүп, бүгүнкү күнү иштөөгө даяр болуп турат. Ушул 150 миллион доллардын ичинде 24 миллион доллар бул чалгындоо, геологиялык чалгындоо иштерине жумшоочу каражаттар. Быйыл акча каражаттарды биз биринчи мынакей жакынкы арада 69,4 миллион доллар акча каражатын алабыз. Булар жаратылышты коргоо жана өнүктүрүү фондуна келип түшө турган акча каражаттары. Мындан тышкары дагы жылдын аягына чейин ушул 69,4 миллион доллардын үстүнө дагы 8 миллион доллар акча каражаты келип түшөт. Ошо 8 миллион доллардын 3 миллиону бул жанагы 10 миллион онкологияга каралган деген акча каражатынын ошол калдыгы келип түшөт жана 5 миллион доллар бул социалдык өнөктөштүк жана региондорду өнүктүрүү боюнча фондко келип түшөт.